Мен Мекенчил партиянын мүчөсүмүн. Баткен областынын Кадамжай районундагы Майдан айылынан келдим. Мен ушул Мекенчил партиянын белгилүү саясатчысы, лидери Садыр Жапаровдун элине, жерине күйүмдүүлүгүн, тайманбастыгын, эр жүрөктүүлүгүн өзүмдүн жүрөгүмдөн атырылып чыккан ырларым менен айтып берейин. Мен автор өзүм. Сарсаңга салды кыргызда. Чыйпыйы чыгып, чырылдап жаткан чындыкты чыгарбайдымын бетбактар жүзүн сыйрыды. Чындыктан танып, чырагын жагып былыктын, төбөлдөр төрдө төштөрүн кагып кыйкырды. Көздөрүм көрүп күл болуп күйгөн чындыкты, көңүлүм өксүп күйгөндөн жаздым бул ырды. Адилдик кайда, калыстык кайда, сот кайда? Канатын кайрып, кайгыга салды кыргызды. Көздөрүм көрүп көмүлүп калган чындыкты, көңүлүм чөгүп, жаза албай калдым ырымды. Калтырап сезим, көөдөңгө толуп ызалык, өпкөлөп ыйлап, айта албай турам сырымды. Ай жылдар эмес багынтып алып кылымды, чөгөлөй калып байлыкка баары жыгылды. Баскынчы зөөкүр митайым жүзү каралар дооматка жыгып, чындыктын жүзүн сыйрыды. Кыйынмын деген кыйындар канча жыйылды, өткөрүп жатат, өткөрө берет жыйынды. Бурганак басып, боз туман чалып, көрүнбөй жоготуп алдык чындыкка барчу чыйырды. Үмүткө жипсиз байланып күтүп быйылды, тандайлы дедик эл жерге күйгөн кыйынды. Тизгинди бербей мансапкор жетип марага, баягы бойдон сарсаңга салды кыргызды.